Мен багбанчылык менен 15 жылдан бери аракет кылып жатамын. Менин багымдын ичинде кара өрүк, алма, кокон гилас, өрүк жана башка баардык жей турган мөмөлөрдүн баардыгынан бар. Бул жерде негизи мен үй бүлө менен иштейм да. Дыйканчылыгыбыздан башка мал чарбабыз дагы бар. Биздин ушул бакчылыкты, мал чарбабызды өнүктүрүп жатканыбызга биринчи микрофинанс компаниянын чоң салымы бар. Ушул 2011-жылы биринчи кредит алдык. Ошондон бери ушу туруктуу ушу компаниянын биз кардарыбыз. Андан кийин үй куруш үчүн дагы кредит алып, үйүмдү жаңыдан башкадан оңдодум. ПМПКнын жардамы менен бизнести гана эмес, өзүмдүн турмуш тиричилигимди дагы оңдодум. Чарбачылыктан тышкары дагы иштеп жүрүп, өзүмө машина сатып алдым жана өзүмдүн балдарыма дагы жардамдаштым. Ошолорго да үй куруп бердик, окуду, баардыгы жакшы, өз тиричилигин азыр өз жолуна түшүрдү. Азыр үй бүлөбүз менен такай чогуу ынтымакта иштегенибизден ушу баардыгы тиричилигибиз оңолду. Ушуга чоң рахмат айтабыз.